Айылдыктар дүйнөнү дагы деле башкара берет, ишене бергиле. Кыргызстанда айылдыктар башкарат. Эмне себептен дегенде, айылдыкты шаарга алып келип кой, жашап кете берет. Кореяга алып барып кой, жашап кете берет. Японияга алып барып кой, жашап кете берет. Түркияга алып барып кой, жашап кете берет. Ал жактан алып келип, кайра Ат Башыга, Ала Айкууга, Чаткалга алып барып кой, жашап кете берет. Бирок силер сүйгөн күжүмпөнү алып келгилечи. Силер сүйгөн күжүмпөнү кечээ мен барган Нарын районунун Учкун же Оттук айылына алып барып койгулачы. Жарым жылдан кийин барып көрүп, кыздар өздөрү эле узатып коет, билетин алып туруп, экинчи келбей Кыргызстанга. Ол бетин боеп, кашын боеп, упаларды, эмгектерди сүртүп жүргөн башка, бирок кыргыздын шартында жашаш, ошол жерде үй бүлөнү багып кетиш, бул башка нерсе. Кемалды алып келип койгулачы Ала Айкууга же Чаткалга. Жеңелер өздөрү эле узатып коет кайра. Анткени тиши түшөт, бети караят, бети тырышат, жөтөлөт, үшкүрөт, бышкырат. Анан андайдын кимге кереги бар? Ошон үчүн шамалга туруктуу, суукка туруктуу өзүбүздүн жигиттерге.